Мен Ганиев Каныбек Токтоматович, 1980-жылы Баткен облусуна караштуу Кадамжай районунун Орозбеков айылында төрөлгөнмүн. Биринчи класстан жетинчи класска чейин айылда окудум. Андан кийин сегизинчи класстан 11-классты Кыргыз лицейин Кадамжай районунда аяктадым. Окууну аяктагандан кийин Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин экономикалык факультетин аяктадым. Университетти бүткөндөн кийин 2 жыл агам менен бизнеске аралашып жүрдүм. 2005-жылдан баштап бүгүнкү күнгө чейин мамлекеттик системада кызмат өтөдүм. Ошол аралыкта билимимди андан ары өркүндөтүү максатында Тышкы иштер министрлигине караштуу Казы Диканбаев атындагы дипломатиялык академиянын эл аралык мамилелер багытында билим алдым. Ошол эле 20 жылдык системада аралашып жүргөн убакта дүйнөдөгү көптөгөн мамлекеттерге барып, билимимди, квалификациямды жогорулатып келдим. 20 жыл мамлекеттик кызматта иштедим. Өзүн өзү башкаруу органдарынын биринчи тепкичинен баштап Кыргыз Республикасынын Финансы министрлигинде, Кыргыз Республикасынын Экономика жана коммерция министрлигинде жооптуу кызматтарда кызмат өтөдүм. Ошол жалпы чогулткан тажрыйбамды элим, журтума, мамлекетиме адилеттүү, ак кызмат кылып берсем деп, ошол ниет менен аттанып отурам Жогорку Кеңешке.